Тайманбастык орун алып жүрөктөн, күндүр түндүр душман менен күрөшкөн бабалардын дал ушундай эрдигин унуткарып чыгара алмак эместен. Эл жер үчүн жанын канын төгүшкөн, канча азап кыйынчылык көрүшкөн, коргойбуз деп жерибизди душмандан, жүрөгүнөн эркиндикти сезишкен. Мекен үчүн кандуу ишке барышкан, алоолонуп оттой күйүп жанышкан, бар күчтөрүн жумшап туруп биз үчүн бул жеңишти жакындатып алышкан. Алар тирүү, тирилишет ыр барда, алар тирүү, жашап жүрөт ырларда. Эй, адамзат, ошол үчүн жүрөбүз, согушу жок, ойноп күлүп чыргалда. Эл коргогон баатырларды билелик, сактап калды жерибизди түбөлүк. Бул жашоодо өздөрү жок болсо да, алкыш айтып, дайым эстеп жүрөлүк. Тайманбастык орун алып жүрөктөн, күндүр түндүр душман менен күрөшкөн бабалардын дал ушундай эрдигин унуткарып чыгара алмак ким эстен.